Достор, өзүңүздөр көрүңүздөр, мощный 12ге 15 болгон чоң үй, дизайнерский ремонтто жана ошондой эле умный дом, голосовой управление менен, и баасы да ылайыктуу, 168 000 долларга сатууга чыкты. Мына, достор, сатылып аткан участокко баруу үчүн Гагаринанын аяк жагына келгенден кийин сол тарапты көздөй Элмирбек Иманалиев көчөсү менен 1 бол 5 деп картага жазсаңыздар, так адреске, Ак Ордо 3кө алып барат. Достор, действительно Америкада салынгандай үй чыкты. Достор, мына сырт тарабынан эле өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Бул пескоблоктун дагы «Малыш» деген түрү экен, рваный. Заман талабына ылайык дизайнерский кое тургандар мына ушуну коюп атышыптыр. Мына тегерек четин баары, и ичин көрсөтөбүз. Мына асфальттан келген жолдун эле экинчи үй, достор. Мына, достор, эми киргенден кийин эле бул брусчаткага баа бериңиздер. Кремль деген беш таш деп азыр заман талабына өтө коюлуп аткан, мына брусчатка коюлуптур. Эми сол тарапта үй жайгашкан. Подушкасы эле, фундаментин айта турган болсок, 80ге 80 коюлуптур. Кызыл кирпичтен бышкан, сапаттуу коюлган. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, могу жарык болгондо көрүнбөй атат. Бул жерге дагы дизайнерский кылып электричество коюлган. Достор, огород тарабына өтө турган болсок, бул жерден мыйзамдуу чектер атайын коюлган, кошуна менен биргелешип, жана ошондой эле еврозабор заказ берилиптир, жакынкы күндө келип коюлат. Достор, мына, достор, арт тарабына келебиз. Ушул жерде чек кошуна менен бул жерде сакталган. Эгер крышасына өтө турган болсок, металлочерепица экен, российский, өтө качественный коюлуптур. Достор, оң тарабында дагы отдельный бул жерде временкасы дагы бар. Террасага эле көңүл бура турган болсок, качественный керамогранит матовый коюлуптур. Мына бул жерде өзүңүздөр көргөндөй пятикамерный терезелер. Эми ичине киребиз. Достор, Кыргызстан чынын айтканда өтө өнүгүп келатат. Мына санузелди көрүңүздөр. Бул жерге ар бир адам мечтать этип жашаганга ылайыктуу кылып салыныптыр. Мына дизайнга эле көңүл буруңуздөр. Эми, достор, биз студияга киребиз. Киргенден эле мына сол тарапка атайын дизайнерский кылып жасалган бул жерге кухня коюлат, кухня. Анан бул жерге диван коюлат экен жана маңдайда телевизорный зона, көрүңүздөр. Полдорго көңүл бура турган болсок, елочка ламинанттары, паркет экен, өтө кымбат баада. Жана ошондой эле стеналар моющий, покраска, обой эмес да. Өтө аз заман талабына бир чакасы эле 25 000 сомдук обойлор колдонулуптур. Муну да айта кетпесе болбойт. Достор, телевизорный зона отдельный, мына матовый болуп, бул жер дагы өтө мощный жасалыптыр. Достор, терезе, стеналар бийик. Ошондой эле көрдүңүздөр, өйдө жакта күйүп турганга көңүл буруңуздар. Жана ошондой эле, достор, экинчи спальныйга көңүл буралы. Тоже телевизорный зона. Бул жерде мына телевизорный зона жасалган, биягынан да терезе бар. Бул жерде өтө мощный, бул да моющий, ошондой колдонулган, достор, краскадан. Эми залга киребиз. Достор, бул үй полный умный дом, голосовой управление. «Алиса, градус үйдө монча болсун, температура монча болсун» деп эле айтабыз, полный өзү контролдоп турат да жылуулукту, полный эшиктер, могу эмелер боюнча. Достор, дизайнга көңүл буруңуздар. Мына могул жерде, достор, матовый покраска, тоже жанагындай 25 000 сомдук бир чакасы. Бул зал. Достор, өйдө жакты көрүңүздөр, потолокторду. Достор, буга таң берип атам, чынын айтканда. Вентиляция коюлуптур, полный абаны тазартып, кичирейт эметип турат экен. Андан кийин могу умный парда экен да. Бул деген мисалы үчүн саат 7:30да ачылсын десе же 6да ачылсын десе, полный уже установка менен эле өзү ачып, даярдап коет экен да үйдүчү. Бул үй өтө чоң экен, чынын айтканда, достор, 12ге 15 экен. Улам бир бөлмөсүнө, улам бир бөлмөсүнө залы, кухнясы эле өтө кенен экен. Мына дагы бир спальный, үч спальный, достор, чоң зал. Жашаган жериң кандай болсо, ошого жараша энергия, ошого жараша акыл эс дагы өсөт экен. Достор, ээсинин номери 706 215 115, 215 115 номерлерине байланышасыздар. Түздөн түз ээси. Достор, бул үйгө любой адам жашагысы келет экен, жаштарга дагы, улууларга, ата энебизге, баардыгына. Кимге жакшылык кааласаңар, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, бул үй менен бөлүшүп коюңуздар, достор.